Президенттикке талапкер Сооронбай Жээнбеков премьерлик кызматын өткөрүп бермей болду. Учурда жайкы эс алууда жүргөн депутаттар 21 августта кезексиз жыйынга чогулуп, өкмөт башчынын ордуна келчү адамды аныкташат. Бул арада кийинки премьер-министр ким болот жана азыркы төраганын орду кандай болот деген суроо жаралууда. Анткени спикер Чыныбай Турсунбеков өз алдынча шайлоого аттана турары айтылган. Айгерим Жаныкул өкмөттөгү белдүү, орунду ээлей турган адамдын ким болушу мүмкүн деген божомолдорду чогултуп көрдү. Сооронбай Жээнбеков талапкер катары расмий катталганда кызматтан кетерин айткандан кийин парламент кезексиз жыйынга чогулууга аргасыз. Адегенде көпчүлүк коалиция өз жыйынын өткөрүп премьерликке жаңы талапкерди жылдырат. Андан соң парламент кезексиз жыйынга чогулуп, өкмөт курамын премьер-министр менен бирге бекитет. Анткени менен парламенттеги КСДП фракциясынын мүчөсү Марат Аманкуловдун 11 каналына берген маалыматына караганда, спикердин креслосу туурасында кеп болуусу арзар. Айтымында жыйындагы башкы маселе премьерлик кызмат тууралуу болмокчу. Бирок ошол учурда жакында Ысык көлдө өткөн маалымат жыйында президент Чыныбай Турсунбеков тууралуу оюн билдирип, анын спикерлик кызматы жакшы иштегенин белгилегени, анын бул орунда калбасына ишарат кылгандай түр калтырган. Бирок төрага бүгүнкү күнгө чейин президенттикке катышуу үчүн арызын таштай элек. Чыныбай конучта эле бир топ иштеп берди, жакшы лидер болуп берди, фракцияда бириктирген. Социал-демократтар Жээнбековду тамдады. Албетте съезд өткөнчө демократия деген болуш керек. Мен кандидат болом дегендер боло бериш керек. Бирок съезд чечим чыгаргандан кийин, эгерде кандайдыр бир партиянын мүчөсү съезддин чечимин аткарбайм десе, анда ал жанагы устав боюнча, түзүк боюнча кыргызча айтканда партиядан чыгарылыш керек да. Айрым саясатталдоочулар учурда төраганы алмаштыруунун кажети жок экенин жана маанилүү делген эки кызматтагы адамдарды бир учурда алмаштыруу парламент үчүн утуш эмес дешет. Ал эми саясий айдыңда Сооронбай Жээнбековдун ордуна ким келет деген суроо талкуулана баштаган соң серепчилер негизги делинген ысымдарды аташууда. Маселен, Идил Осмонбетовдун айтымында премьерликке реалдуу талапкер катары таза коом долбоорун жүзөгө ашырууга аракет кылып жаткан президенттик аппараттын башчысы Сапар Исаковдун ысымын белгилөөдө. Азыр бул маселе боюнча мындай мен жеке оюм чечпейт да бул жерде. Бул ЛДПК партиясы 38 депутат. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн толук курамын түзүү үчүн, бекитүү үчүн, программаларын бекитүү үчүн кымчтан ашуунду болуш керек да. Ошондуктан бир депутат же болбосо бир фракциянын эске алуусу менен же болбосо каалоосу менен премьер-министрди тандоо бул азыркы бүгүнкү күндөгү мыйзамда мүмкүн эмес да. Мындан башка премьерлик кызматка талапкер катары экинчи адам катары азыркы шаар мэри Албек Ибраимовдун келиши ажеп эмес дешкендер бар. Аталган ысымдар менен катар КСДПнын лидери Иса Өмүркулов же болбосо президенттик аппараттын жетекчисинин мурдагы орун басары Алык Карашевдин шансы бар дешүүдө. Анткени менен өкмөт башчылык орунду социал-демократтар колдон чыгарбайт деген пикир туура эмес. Төрөбай Зулпукаровдун пикиринде жагдайга жараша көпчүлүктүн дагы ою эске алынат. Башка мамлекеттерди карап көрсөк, премьер-министр өзү отставкага кетип же бир шайлоого катышса, анын биринчи замы болуш керек, биринчи вице-премьер болуп калышы да, ошондой эреже боюнчачы саясатта. Бирок Кыргызстанда мындай биз өзгөчө бул асыр парламенттик мамлекетти куруп атпайбыз, ошо жолунда болуп атабыз да. Ошон үчүн мен ойлойм бул премьер-министрдин ору асыр аябай саясат жагынан маанилүү да. Анан баалуу да. Ошон үчүн мен ойлойм бул премьер-министрге орун бул Сапар Исаков эле барат го. Эксперттердин жоромолунда өкмөт башчы боло турган көп эле татыктуу адамдар бар, бирок башта белгиленген пландарды улантып кетүү чоң жоопкерчилик дешет. Ошентсе дагы 11 каналы айрым шаардыктардын бул боюнча оюн да билип көрдү. Эгерде Бабанов президент болбой калса Кыргыз Республикасынын, анда премьер-министр болуп иштеп берсин. Эми татыктуусу болуш керек, эми негизи желательно жаштардан чыгыш керек эле да. Кандидатурасын коюп, бардыгы мисалы көрсөтсүн иштерин. Анан татыктуу экенин аныктап, ошо эл жыйынтыгын чыгарып берсе мен жакшы болмок. Карашевден башка эч ким жок. Алмазбек Атамбаевди болсо экен деп ойлойм. Каалайм да, анткени көрүнүп турат ал кишинин иштери. Чын эле айткандачы. Бул маалда Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматы боюнча учурда 42 жарандан талапкер катары катталуу үчүн арыз түшкөн. 15 октябрда өтө турган шайлоого аттанып жаткандардын 9-у партиядан көрсөтүлсө, калганы өзүн өзү көрсөткөндөр.